Жаштарды заман талабына жараша кесип тандоого үйрөтүү боюнча Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде ачык эшик күнү өттү. Ага баш калаадагы мектептердин бүтүрүүчү класстары катышты. Мамлекеттик окуу жай 74 багытта адистиктерге даярдайт. Алар бакалавр, магистратура, докторантура жана окуу жайдын алдында төрт колледж, эки лицей бар. Иш чаранын максаты жаш адистерди даярдоо багыттары, кабыл алуу жана окутуунун эрежелери боюнча маалымат берүү, абитуриенттерге окуу жай, андагы адистиктер, келишимдик төлөмдөр жана техникалык базасы тууралуу кеңири маалымат берилип, виртуалдык түрдө таанышышты. Бул ачык эшиктер күнүнүн максаты эмне? Максаты ошол бүтүрүүчүлөргө жакындан биздин университет жөнүндө маалымат берүү. Алардын бул жерге келгендеги максаты ошол университеттин ичиндеги ачылган аудиториялар болобу, жаңы залдар болобу, мына ошолордун баары менен кененирээк маалымат алуу. Анан ар бир факультет, мына бүгүн ушул жерде бизде үч, алты корпус окуу имараты жайгашкан. Ошол окуу имараттардын баарына жеткирип бере албайбыз да. Ошолордун баарын ар бир факультеттин мугалимдердин башчылары ушул жерде болот. Баары өздөрүнүн факультеттери боюнча презентацияларынан баштап толук маалыматтар, буклеттерди, кандай жарыялык маалымат болсо, ошонун баарын таратып бергенге бүгүн толук даяр баардыгы.